саламатсыздарбы урматтуу кыргызстан телеканалынын көрүүчүлөрү бизде бүгүн өзгөчө конок бар ал кыргыз ә, эстрадасында 89 тогузунчу жылдары жарк этип жылдыз жанган райкан абдыбалиева кош келипсиз эжеке саламатсыздар кандайсыз рахмат жакшы сырттагы ысык маанайыңызга терс таасирин тийгизген жокпу тийгизе <laughs> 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 албайт <Құшқа. laughs> <laughs> го эң негизгиси ички дүйнөң Жақшы олса, эчтеке таасир этпейт да кен. Райқан айым мұна жакында жақын сиз Қырғы шоу бизнесінен біріншілерден болып десем болып болуш керек э чоң қазат кыймылына алар менен біргелікті, чоң қазат қаттандығаныңызды айттыңыз да мұндай, мындай чечим оор болсо керек чечим кабыл оор болды деп айта албайм анткени ошо 90 жылдары мен анда да саясат қарылашқам, ал убакта мен студентка болчумун Біздің ең эң алгачкы ә, президентибиз акаевди біз алып келгенбиз жаштар андан сырткары мен кейін тұрмышқа шығып чыгып балалуу квартирдан квартирадан квартирага көчүп ошол орустардын үйүндө жашачубуз да ал убакта көбүрөөк ушул кыргыздар көбүнчө эле айылда болуп анан шаарга келгенде ошол орустарга үйлөрүнө муктаж болчубуз да квартиралап же киши көп келе албайт иши кылып бизде көп келет да ата энең келе албайт ушундай бир кысымга туш болгонбуз ошондо жаштар чыгып биз өзүбүздүн бишкектин тегерегине бүт кыргыз айылдарды кылсак анан бишкек кыргызча болот деп эң биринчи эле <muchess> ак біз биз күн ошол от жағып кетпей жаштар <paragraphs> <more> э, чогулуп алып анан өкмөттөн талап кылганбыз бізге жер бергиле үй салабыз деп анан эң биринчи ошо ак өргөнү алганбыз андан кейін ошо алгандан кийин эле көк жарга барганбыз ошонун баарына мен катышкам бирок жер алған емес, бир негізі ел жер алып ошол азыр чоң чоң шарларға айланып отырады. анан азыр деле чоң казатка мен жан дил менен килдим анткени ушу көп жылдан бери мен менин жүрөгүм көп нерсеге ооруп жүргөн керек болсо ушул жашап аткан жерлеринин ичтери сатылып атат эми каркыра үзөкуштарды айтпай эле коеюн ошондо аябай жаман болуп өзүмчө ушундай кызыктай болуп батпай жүргөм да анан эле сыймык инимдин кайрылуулары пайда боло баштады анан ай көрүп алып кадимкидей ойгонуп ии деп эле ана мен лайктарды басып комментарийлерди жазып өзүмчө эле ушул дүйнөгө кирип кеттим ә, сыймыкты айтышат го эмне эле кухняга отуруп алып ар нерсени сүйлөйт депчи негизинен кухняда отуруп алып эле элдин болған жүрөгүндөгү болгон барын баарын айтып чыкпадыбы анан кухняда айтпаса эшикке чыгып айтса камап салып мындай алып көрсөкчү анан эми мен азыр чоң казаттын ә, идеяларын колдоп келгем ә, анан азыр ошол ә, кайсы жерге барбайн ушу чоң казат жөнді ә, 100 деп айта ә, аз деп да айта албайм біт қолды беш процент элдер ұңды колдоп атат жашообузду ұңды кыргызстаныбызды тон тонолуп ә, жок болуп кеткенге бір эки эле кадам да анан азыр сурап атышпайбы чоң қазат, немеге шайлоого барабы дейді. барыш керек барбаса біз ештіге че албайбыз анткени бүт бар мыйзам чегинде болуш керек демек сиз егер чоң қазат ошо барса ошол күзүндө парламенттик шайлооатүп атпайбы деп коесуз А, жоқ, мен аны ойлогон жокмун максат мен ал аз айтасаң таң калып мен ал жөнүндө мен азыр оюмдун бары чоң казат барса деп атам камап салбасын деп көбү баргандан коркушат экен сиз корккон жоксузбу эмнеге жок мен көп ә, көп күн мурун бардым азыр кайсы ә, күнү барганымды унутуп калдым бир ай боло элек ә, барып эле мени каттаңыздар мен чоң казаттын идеясын колдойм аягына чейин барам деп анан кирип кайрылуу кылдым кайрылуу кылганда айттым ә, Біздің ә, шоу бизнес көбү көгі атат деп баары эле сурап атышат менен келбесе аларды келгиле деп айта албайсың а ә, бирок менин тегерегимдеги шоу бизнестеги досторуман ә, айтам да мына ә, чоң кыза ии райхан көрбат ауыз, дейт кайрылууңду дұқтық, -дұқ, дейт анан эмнеге барбай атасыңар десем ой біз силер дейді. дейт кесиптешиңиз роза аманова тарынған жоқ па айтайын дегенім, ошол чоң казатчылар анын жолдошу депутат қуанышбек жумалиевтин мүлктөрүн текшерүүсүн талап кылып чыгышпадыбы ооба мындай да эми роза менин сиңдим болот ошо сексен тогуз токсонунчу жылдары менде сүрөттөр деле бар мен жакында инстаграмга деле койдум роза аманова мындай кичинекей топ кийип алып қолына комуз қармалып, ежеке деп мен этегимди қармап, мен сумкамды көтеріп, эжеке бо мен сіз де сиздей атактуу болоюн деп жүрген қыз болчу Ем ана кейін бактысы бар екен, ушундай бір ә, башкача жол менен кетип айтқанда айтканда биздин чөйрөбүздө жоқ, роза ал байлардың чөйрөсүндө да маға мага таарынса таарына берсин мен чоң казаттын идеясын колдоп отам. мен ешкімге ә, неме чыккан жоқ, мен элимдин келечеги мен кичинекей балдарым неберелерим келаткан кыргыздын келечеги үчүн чыгып атам эмне үчүн именно жубалиевден баштады деп деле көбү сурап ататго мен деле муну териштиргем сыймык менен да сүйлөшүп бул акаев учурунан баштап коррупция баштаган экен Акаев учурунда ошол жана акциялар сатылынып алып бүт ошол коррупция акаев учурунда башталып ошонун оң колу анан мындайча айтканда немеси кассасы ушу жумалиев агабыз болгон экен да ушул кишиден башталган экен баардыкы андан кийин анан башкалар келет экен ошон үчүн түбүнөн баштап келип туруп анан ә, азыр дагы көптөрүнүн аттарын айтып атпайбы баарына жетет очередь жетет азыр ошол ә, түбү башы башында ким турат ошондон баштап атышат да анан берде роза мага таарынганга акысы жок керек болсо эжеке ә, рахмат кыргыз үчүн кыргыздын келечеги үчүнмына аттанымсыз ә, сизге ийгилик каалайм ә, керек болсо ушул элим үчүн мына биз деле иштедик чыныгы мына моундай моундай болду эле биз момча миллион деген момча акчаны ушул береличи деп ушулар биринчи керек болсо ушунча байлыгы мом титиреп отуруп албай элге азыр берип биринчи кадамды жасап салса калган байлар кой мен да берейин мен да деп ушинтип айтып атпаймбы отургузганда пайда жок булар өздөрү отуз жылда канча элдин акчасын жедиңер ошонун бир канча бир процентин өкмөткө төгүшүңөр керек өкмөткө төксөңөр аябай чоң акча болот ошондон биз кытайдын карызынан кутулабыз Ошон артынан көп нерселер болот биздин өлкөбүз байыйт ошон mm. үчүн мен ойлойм азыр ошону баарыбыз эле бара турган жерибиз ә, бир эки метрга түшөбүз баарыбыз эле бир эки метр акка оронуп кетебиз азыр mm. ушундай бир ошончо коррупционердин үшін үшін ичинен бирөө чыгабы десем чыкпайт десең чыгып алып мына элим үчүн ооба мен мына мамлекетте иштегем монткемн кем, отургузбайт аны делечи жөн мына елге деп тұрып ақша отырып қойса, жардам Қатары бұл, аябай сонун болмақта. шықпай чыкпай ба? Ә, мен мамлекеттин бір сом акчасын жеген емеспін ә, мен керек болса, сагынбек байке менен иштеп аткан убакта ә, биз ошол біздің маданиятыбыздын бөліміне иштечүбүз акчаларды келип төкчүбүз ә, бензинге өзүбүзчө ичинен какой то бир кичинекей неме анан зарплата алчубуз жыйнап келип туруп канча деген жүз миң эки жүз миң акча рубль болчу ал убакта алып келип ошо ичинен мизерный акча алчубуз ошого да ыраазы болчубуз ал убакта эми кичине гастрольдоп жүргөндө гастрольдоп жүргөндө ал план толу турчуңуза план эле болчу да эми азыр биздин жаштарыбызгы кичине башкача болуп атат эми канча дагы чыгармачыл инсансыз да баягы ичиңиздеги болгон нерсени күйүп бышып айтып атасыз анан комузуңузду дагы ала келген экенсиз эфир алдында айттыңыз эле ушул чоң казатка арнап ыр жазып атабыз деп ырдап бербейсизби рахмат ал ал эстрада жанрында болуп А, эстрада чоң казак жөнүндө Бұл комузумду мен эми кичинекеймен алты жашыман бери чертем ушу комуз комузсуз өзүмдү элестете албайм кайсыл жака чакырбасын комузумду алып барам мен азыр бүгін бүгүн атайын алып келген себебим ушу 93 үчүнчү жылдары кырк кыз деген концерт болған филармонияда анан мен да барып катышкам да турсам мен нан аябай ичимен дагы эле ушул жашоодогу бир ушу чоңдордун бир немесинен көрүп алып өзүмчө капа болуп маанайым жок турсам анан нурак абдырахманов улуу комузчу обончу атабыз қызым не болдың тияк десе эле экөөбүз турмуш жөнүндө сүйлөшүп кеттик анан мага обон жазып бериңизчи бул жашоодо ырдап ошо ырдың артынан бугуңду чыгарып турбасаң қиын екен десем анан кандай жазып берейин дейт анан мен мазмунун айткам анан мага ушул бул дүйнө деген ырды жазып келіп берген мен азыр ушуну ал қанша жыл болду андан бери жыйырма жети жыл мурун жазылган ыр да ошо анан нурак атаны келиңиз студияга кириңиз мен үнүңүздү жазып алайын мен жатташым керек да деп туруп эле туруп жаздырып ал убакта мен үн режиссер болуп иштечүмүн анан алтын казынага калтырып койгом үнү калып калды ошол бойдон Аны мен бул ырдап жүрөм кийин дагы башкалар да ырдап калышты бирок негизи бул мен заказмен менен жазылган ыр азыр ушу чоң ә, казаттын идеясына туура келип турат да сөз обону Нұра абдрахмановдуку жарыкчылык өмүргө кемдері келіп кетпеген Жарқыраған аламғаңай ай кимдер тагдыр жолу татал жол бирөөлөргө кеп кенен а ә азап менем арман муңун чектеген ә ай кеп кептеген! дүйінігі жаң жаңжал салып ыйламай ал жет жеткичең ай ата қинамай. кыйнамай эрезеге жеткенде эл мүдөсүн сыйлабай жаман адат күтөбүз көр оокатты жыйнамао кара жанды кыйнамай бул дүйнөнүн байлыгын ай жалгыз элеп алчулар мансап үчүн эл журтун ай Адам чалчулар адамзаттын ушулар ай убалына калчулар арабызда Адамдықты адамдыкты таңчулар ай акыр заман салчулар Ойлы атам да ушул ата энеңиз бойынша боюнча экөө тең догдур болушуптур <говор> даэоба <говор> ооба анан сіз сиз ырчы болуп калдыңыз биздин үй атам тарапта деле апам тарапта деле үрчі болған емес бүтіл интеллигенция анан көбүнчө эле мындай мындай көбүнчө врачтар анан мугалимдер болгон да анан ортодон мен эле чыгып түшүнбөй да калдым апам айтып қалды, мен ал убакта искусство ой еме музыкалык окуу жайында окучумун караколдо гитара кармап алып эле ырдап эле өзүнчө гитара колуман түшүчү эмес негизи ушу кыргызстанда да бірінші биринчи гитара ұрдап ырдап чыккамда жүрөгүмө қандай таптыңыз деп ұшыларды ұрдашымыз ырдачумун қаты. мен жаш көзімді жакшы ырдачу анда гитара қармайлы элек апам айтат мен жаш көзімді жакшы ырдачу элем сенин деп анан унчуккан жокмун бар анан барып алып анан стипендия мен повышенный жакшы стипендия окучумун да барып алып анан бир гитара сатып алдым анан ошондон баштап анан гитараны ырдап баштадым да ошо апам түрткү кылды десем жаңылышпайм да өзү мүмкүн ырдагысы келген бирок турмуш жолунда ал болбой калган анан аны мен аткардым десем болот да <рис�> ошондой болуп калды м каршылык деле көрсөтпөптүр да ырдаганыңызга жок каршылык болбой өмүр бою ушул өзүнүн жашоосунун аяғына чейин мага демөөрчү болып жүрдү цехти да ачып берді, үйлерімді да ушул апам сонун машиналарды алып беріп, сен алдыда болшын керек деп көлдөн үй алып берип эле ушинтип алып эле мен үчүн жасап кетип қалдым 6 алты жыл болды апам кеткенден бер, мен кадимкидей эле жетимсиреп калдым бирок эки бар анан андан қары мен экинчи да, анан негизи кийин мен өзүм атам дагы башка келинчегимен да алтоо бар дагы туугандарым бар да мындай айтканда көп туугандарым бүт кыргызстан туугандарым дегендей анан кудайга шүгүр ошо бирок үчөөбүз эле болуп калганбыз мен өзүм түптө чоңойгом ысык көлүмдөн өзүм ошто төрөлсөм дагы кичинекей мен бөбөктөй кезимен ошо көлдө чоңоюп көлдүн мектептерде окуп көлдүн тарбиясын алып негизинен мен көп айтышат e, да сиз каяктысыз көлдүксүзбү же оштуксузбу тияк мен айтам кыргыздар эй бөлүнбөгүлөчү мен кыргызстанмын деп м мен өзүм апаман да жаман болдум бир эле кыз болдум да бул да турмушка байланыштуу анан кээ бирде тамашалап досторума айтып калам ии сеники бир эле кыз койчу меники да бир деп арасында беш алты балалуулар бар да анан алар мындай неметишет анан айтабыз ай мыкты бір жигит болса, мен анду деле төрөмөкмүн деп айтам да ошол убагында ошондой жигит болмай қалды да анан ошон үчүн азыр өзім чыгармачылыгыма кайрылып қайра көбүнчө саясатта көп жүрдім, коомдук иште аябай көп жүрдім. Сіз өзіңіз азыр жалғыз бой айымсыз анан үйдегі тириликти сырттагы дагы тириликти алып кетиш емес эмеспи Жоқ, мен тегерегимде барды кыймылдап тұрады, барды баардыгын кыймылдатып коем <laughs> тамагым да бышып турат цехим иштеп турат мындайча айтканда баары болуп турат да кудайга анан мен ошо жана айтпадым, москва мен ушул жылы Москва кетмек мартта кетип эле аяқта құдайға кудайга шүгүр үй алып койгом ә, анан аяқта бүтті өзүбүздүн байғы швейный цех иштеткенде адам деген мындай экен да дайыма ә, мен эми ишкер болуп бағытын қарап турушуң керек экен ел азыр көйнөк кийбесе дагы курсагы ә, тойып туруш керек да анан кой деп ошол жактан кичинекей кичинекей пиццерияларды кызыма ачып бергем азыр иштетип атабыз тамакты ташып беришет ошо восточная кухня дейт эми ошончо үчүн анан кетейин деп аткам бир убакта эле бияк мындай сонун нерселер болуп кетти эми азыр мекеним үчүн колуман келишинче аракет ә, кылам анан ә, калганын ә, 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 көрөбүз эми азыр бір жағынан шекаралар аралар отырып қалдық та да он эки жыл болоюн деп бизнеске кеткем швейный цех иштетип өндүрүшкө емнеге кеттім мен сахнаны таштап анткени елде бізде жұмыссыздық биринчи орында турат бир он үй бүлөнү баксам дагы бир пайдам тийсин мекенге деп аракет кылып башында төрт баштадым анын ошентип келип жүздөн аштырып алдым да эми азыр кризиске байланыштуу биздин закондо биздей ишкерлерди колдобойт екен, мен ішім мұндай жайтқанда, мага окшогон немелер бүт баары артка кеттік. Анткені көп нерсе бар берді сөз ұзын узун болуп кетет бизди өзүбүздүн өз, өз, өз қолды колдобосо Арекет кылып тырбалаңдап ә, кредит алып чоң чоң пайыз менен кредиттерди алып иштетип көрдүм мен барын кылып көрдүм Ана мындай эсептеп көрсөм бир жылда эле бир төрт гилтейген 2-3 этаж особняктын акчасын ә, банкка бериптирмин азыр ойлосом өзүмө эчтеке деле жок азыр мына өзүмө ылайыктуу эле немем ана анан мынтип ойлоп көрсөм барын ошол банктар кимдики кайра эле ошо келерді экен мен ошаны мен көп деле ойлобоптурмун жакында эле ошол саясатка бері, бери баарын жакшылап изилдеп сұраштырып көрсем, ушул банктарының қанша бір пайызы бүт коррупционерлердики э ен келген. Емі эфир периштем деген сиздин деген, чыгарган атағыңызды чығарған жыйынтыктасак кандай Бұл бұл үйдің құты бұл аял заты мен ушул майрамбек осмонов авторы, ушул аялды даңызалаған ыр деп сұрағамында, да ошондо ушу өрген. берген негизи бұл бірақ бирок мен ырдап анан елге таалынып а мен ойлочумун да аялдын түйшүгү аябай оор Қасы бір еркек үйіне келсе ұшыл ырды ырдап аялдын көңүлүн көтөрсө аялды баласа кен деп ұшыл ырды ырдап чыккам да сөзү надырбек алдымбеков агабыздыкы обону майрамбек осмоновдуку ар үйдегі аял заатына алыстан бізді көрүп отқан кыргызстандан шығып кеткен Қырғыздың қыз келиндерине апаларга каалаарыбыз Орбағыла Ә, келгиле биргелеп келіп, өстүрөлү да сиздер Сіздер үшін эсте деп койбойнбу жылдызы бер еткен жыргалды бирге бөлүшкөн журулуп тағдыр қошуған, жубайым менин периштем көзүмө ысык келишкен көк мойын сулуу күгүчкөн көрүнбөй калса сагынтып көксөтүп уай жегізген, көңүлдүн кушу жубайым көкөлөп учкан көкөлөп учкан көкөлөп учкан периштем жарығы үйгө бөлүп Жамандық болса бөлішкін, жан курбу өмір шеригим Жашуды жалғыз периштем көзүмө ысык келішкен, көк моюн сулуу көгөчкөн қалса сағынтып, сагынтып көксөтүп убай жегизген көңүлдүн кушу жубайым көкөлөп учкан көкүлөп учкан көкүлөп учкан периштем маанайын турса төгүп кең махабат ошол бөлүшкөн балдарды төрөп өстүргөн башынан бир периштем көзүмө ысык келишкен көк моюн сулуу көгүчкөн көрүнбөй калса сагынтып көксөтүп бай жегизген көңүлдүн кушу жубайым көкөлөп учкан көкөлөп учкан көкөлөп учкан периштем көкөлөп учкан көкөлөп учкан көкөлөп учкан Қырғыстан. раво башында үнүңүз қандай болса, дағы деле ошол бойдон да и рахмат үнүңүзгө кандай кам көрөсүз Тамеке тартпайм Ең башкысы эң нагыз анткени мени айтышат да ырдап атканда деген үнүңүз үшін эмне үчүн деп мен өпкөм таза деп айтам тамеки тартпайм анан дагы суу көп мен өзүм негизи гербалаев компаниясында төрт жылдан ашты ошондон арыктап ошондон сулуу болгом өзүмдүн могул могу бетимдеги неме эч бир жерге укол укол эчтеке жок бүт өзүмдүкү тишимен бери өзүмдүкү дегендей ошо суу ичем о шо туура тамактанам анан дайыма позитивде жүрөм деп коюп аан ай биздин эфирге келип ушундай жагымдуу маек куруп бергениңиз үчүн рахмат дайыма ушундай позитивде жүрүңүз эч оорубаңыз кыргыз эли сиз менен сыймыктанат бар болуңуз силерге да рахмат максат чакырганыңарга рахмат, рахмат. анан мен ә, бир ә, төрт сап менен бүтүрүп койсом болобу э ә? кыргыз тили кылымдарды карыткан кыргыз тили кан манасты тааныткан кыргыз болып өз тилиңди өз жериңди сүйбөсөң деп анан өлгүң келбейт намыстан дейт